Саламатсыздарбы? Ары медиа порталынын жаңылыктар топтому дүйнөдө жана Кыргызстанда болуп жаткан акыркы жаңылыктар тууралуу мен Өмүрбек Абдыкалыков айтып берем. Өткөн жылдын 13 декабрынан бери Бишкектеги улуттук кардиология борборунда дарыланып жаткан Ата Мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев мурда жазасын өтөп жаткан борбордогу номер 47 абакка которулду. Мунун себебин жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын басма сөз катчысы Элеонора Сабатарова мындай түшүндүрдү. Стационардык дарыланууга муктаждык калган жок деген үчүн абакка которулду. Эми ал буга чейин жазасын өтөп жаткан номер 47 абакта кадимки тартипте жазасын өтөйт. Мыйзамсыз байыган деген жүйөө менен былтыр 9 декабрда УКМК тарабынан камакка алынган Кыргызстандын мурдагы вице-премьер-министри Дүйшөнбек Зилалиевдин жактоочусу Чынара Жакупбекова анын аэропортто кармалганы тууралуу маалыматты төгүнөдү. Зилалиевдин аэропортто кармалганы тууралуу маалымат бул абсурд, деди адвокат. Андай маалымат атайын Зилалиевге болгон ишенимди азайтуу максатында аны качып бараткан жеринен кармалгандай кылып көрсөтүү үчүн таратылган. Аны мыйзамсыз байыгандыгы үчүн айыптап, бирок таптакыр эле башка жайында татылган видеону көрсөтүп жатат. Ошондуктан азыр ага кандай айып коюлары да биз үчүн белгисиз бойдон турат деп айтты. Адвокаттын айтымында Зилалиевге азыр айып тагыла элек жана тергөөчүлөр анын акчасы мыйзамсыз табылганын далилдеши керек. Ал ошондой эле соттук жараян башталганда УКМК далил катары жарыялаган видеолор тууралуу да түшүндүрмө берерин кошумчалады. 9 декабрь күнү мурдагы вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев 2 айга УКМКнын тергөө абагына камакка алынган. Ага башкы прокуратура тарабынан кылмыш жаза кодексинин 308 беренеси мыйзамсыз баюу боюнча иш козголду. Аны 8 декабрда УКМКнын кызматкерлери кармаган. Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган АКШ президентинин улуттук коопсуздук боюнча кеңешчиси Джон Болтонду одоно ката кетирди деп айыптады. Болтон Анкарага АКШнын Сириядагы өнөктөшү болгон Күрд кошундарынын коопсуздугуна Түркиянын кепилдигин алганы барган. Ал Анкарада Эрдогандын башкы кеңешчиси Ибрагим Калин менен 2 сааттай сүйлөштү. АКШнын улуттук коопсуздук кеңешинин басма сөз катчысы Гарет Маркустун билдирүүсүндө эки тарап алдыдагы сүйлөшүүгө козголчу маселелерди аныктаганы жана Кошмо Штаттар аскердик кеңешмелерди өткөрүүгө даяр экендигин айтты. Бирок Түркиянын кабарларына караганда Вашингтон менен Анкара Сириядагы Күрд кошундарына байланыштуу бир пикирге келе алышкан жок жана аны Болтон менен Эрдогандын 8 январга пландалган жолугуусу болбой калды. Вашингтон Эрдоган Түркиядагы шайлоо өнөктүгүнө байланыштуу Болтон менен жолуга алган жок деп маалымдады. Андан кийин Эрдоган кабарчыларга Болтон менен жолугууга зарылчылык жок экенин айтты. Сириянын түндүгү менен түндүк чыгышында АКШнын 2000ден ашуун аскери жайгаштырылган. Алар Ислам мамлекети террордук тобуна каршы күрөштө жергиликтүү Күрд жана Араб кошундарынан турган бирикмеге Сирия демократиялык күчтөрүнө колдоо көрсөтүп келген. Сирияда жарандык согуш башталгандан мартта 8 жыл толот. Орусия жана Иран куралдуу жаңжалда президент Башар Асадты колдосо, АКШ менен Түркия өкмөткө каршы күрөшкөн козголоңчулардын таламын талашып келатышат. Казакстандын тышкы иштер министрлиги Бейжин 2000ден ашуун казак улутундагылар Кытай жарандыгын тапшырып, өлкөдөн чыгып кетүүгө уруксат бергенин билдирди. Кытайдын Шинжаң аймагынын бийлиги 100 000 деген адамды атайын лагерлерге мажбурлап жибергени тууралуу маалыматтар 2016 жылдан бери айтылып жүрөт. Бейжин окутуп тарбиялоочу борбор деп атаган жайларда 1 миллиондон ашуун киши отурганын Бириккен Улуттар уюму да өз булактарына таянып билдирген.